Айлык маянасы булардыкы чын чынына келгенде аз, бирок кылган жумушу өтө оор. Күндүн ысык аптабына карабай, суугуна карабай, булар дайым Жалал Абад шаарынын эли үчүн жолдо күнү түнү кызмат кылат. Муну эске алып, биз айлык маянасын эмдиги жылы көтөрүп берели деген сунушумду айтып кеттим. Экономдугу канча? Беркинден 10 тонна алып келсең, мында 25 тонна алып келесиң. Биягынан экономдуу, жолдордо аяк биякта да кирип чыкканга өтө ыңгайлуу. Кондиционерлери бар азыркы жаңы техникалардын. Жеңилдиги, оңойлугу, күчтүүлүгү көп берки КАМАЗдарга караганда. Буга чейинки техникалар, КАМАЗ эски, ушул тез тез бузулат экен. Анын үстүнө булар эки КАМАЗдын жүгүн бере алат экен. Бир жагынан баягы күйүүчү майга дагы эконом болот и иштин тезирээк бүткөнүнө дагы бизге шарт түзүлөт. Пландагы иштерди мөөнөттөн мурда бүтүргөнгө ушул техникалардын зарылчылыгы бар деп, ошон үчүн алдырып атабыз.